Фиджидеги табиат кырсыгынан каза болгондордун саны 42 өстү. Буга чейин алар 36 деп айтылып жаткан, бирок адистер каза болгондордун саны дагы да өсүшү мүмкүн деп эскертишет. Белгилей кетсек, өткөн демалыш күндөрү аралга Уинстон тропикалык коюну түшүп, ал эң жогорку 5-чи баскычка чейин көтөрүлгөн. Кырсык бир нече турак жайларды талкалап, миңдеген кишилерди коопсуз жайларга көчүрүүгө туура келди. Учурда окуя болгон аймактарда куткаруу иштери уланууда, адистер дайынсыз болуп жаткан кишилерди издөөнү улантып жатышат. Американ Марс компаниясы сатыкка чыгарган 4 миллиондон ашуун шоколад батондорун артка кайтарууда ага таттуулардын биринен табылган пластик бөлүгү себеп болду. Окуя Германияда катталган, анда кардар сатып алган шоколадынан пластик чыккандыгы тууралуу кайрылуу жасаган. Белгилүү болгон маалыматтан кийин компания сатыкка жиберген Марс, Сникерс жана Милки Вей шоколадтарын кайра артка кайтарууга киришти. Учурда пластик бөлүгү таттуунун ичине кандай кирип калгандыгы боюнча иликтөө иштери жүргүзүлө баштады.